Айсаба Базарбай, Ордолуу, Ош облусу. Атаандашы кытайлык кыргыз боордошубуз Мамбет Токто Мамбет Орозо уулу. Келиңиздер, акындар, анда бүйүр кызыткан айтышты дагы сиздерден күтөбүз. Эрги ырдап беришип, жыпара менен кутманым элди бир көтөрүп салды да. Ыр менен чиркин айтышып, мынаң ыраазы кылды залды да. Биз даң артында чыктык, мынакей калкым, бизди даң ардактап тосуп алгыла. Жана кызга салса экен деп Мамбетиң кудайга колун жайды да. Кабыл кылдың анымды, мени таштаган жок кайгыга. Айсабамдың ээрчитип, калкым, айланып келдим алдыңа. Каракол бакыт эшиге, көлүмдүн ырыс кешиге. Кандайсың, журутум, Каракол, калкымдын алтын бешиги? Ушул ысык көлүмдөй эмеспиң эчен ырыстууң элдин дой көзүрү. Мен мурда жашачуң элем Кытайда. Ал кезден эгемен эмес болчумун, азыр эгеменмин бу жайда. Мынаң эгемендүү Кыргызстанга жашаганым үчүн, туугандар, мен дайыма шүгүр деймин Кудайга. Бир кезден орустардын доңайынан эчен деген эл журтум тетигин үркүп Кытай жака барды эле. Ал тургай солдат кылып кыргыздарды согушуна да салды эле. Анан улутчул деп кайрандарды, туугандар, аттырып ийди. Ал неге? Халк үчүн жаным берем деп кече Камчыбек даргаң асылган. Эл үчүн кырман болушкан, чиркин, эчен деген, туугандар, айрылып калдык асылдан. Болбосо Жусуп Төрөкул, Төрөкул Касымдар, чиркин, журтумдан чыккан акылман. Ошого азыр орустар кечирим сураш керектир. Калкым, Төрөкул, Жусуп Касымдан. Менин жубум болгон турбайбы. Бул Айсабанын бирөөсү апапа кайма мыктай, мунун аябай жумшак мүнөзү. Бир эле, калкым, ноосу бар мунун ээрчип келген күйөөсү. Же мен ашыгым деп айта албайм, же капталынан той качырып, буга колумдун арта сала албайм. Арманда кетип той баратам, буга көп деле сөздүн айта албайм. Илгери жеңи жоктой атабыз көк сулуусун жанынан ар дайым ээрчитип жүрдү эле. Анан көк эркегин Айсабаң ээрчитип келиптир бу деле. Кагылайын дой калайык. Мен ыраазымын дой кутума, ыраазымын дой ушуга. Анткени жуптаган экен Кудайым чиркин ошумдун сулуу кызына. Андан эмне дейт болдуң экен, бир кезегимди берейин, туугандар, жеңи жоктун ургаачысына. Айланайын той Айсаба, сен даң акындардын бирисиң, менин азууңа салып кайсаба. Жок десе таанышканча турайын, татынамай жашың канчадан. Көлүмө келип турам биринчи ирет, сахнага чыгып турам экинчи ирет. Жети облус, жетиң акем, жети калыс, турганда калбастырмын жетимсиреп, турганда калбайттырмын жетимсиреп. Кыянат кылбайлычы аманатка, о байке, калбайлычы жаманатка. Финалга өттүм дагы сиздер колдоп, мынтип жуп болуп калдым, минтип мамалакка жуп болуп калдым, мынтип мамалакка. Көйкөлгөн көлүмдү мен көрөр белем, көлүмөң эргип толкуп төгөр белем. Сиз айткан ошол күйөм колдобосо, айтыңчы, бүгүн мында келер белем? Бүгүн мен айтышкан, эй, келер белем? Айтышка гүл азыгым топтоп жүрөм, мага ким катылса эгер, соттоп жүрөт. Сиз сыяктуу мамалактар тийишпесин деп, жолборсум дайым мени коштоп жүрөт, жолборсум дайым мени коштоп жүрөт. Акынга эл деминдей дем болобу, Дубай келип караколго тең болобу? Жолборстун жары болгон жолборс кызың келип келип мамалака жем болобу? Ий, бале. Мамалака жем. Сөз эмес бекен. Баракелде. Алдыга күйөөм менен жылган жанмын, жолдошум менен бутка турган жанмын. Үлгүсүн алып мен да чоңойгонмун Алымбек датка менен Курманжандын, Алымбек датка менен Курманжандын. Сыйладым сиз сыяктуу журтташымды, каалаймын жаман нерсең укпашыңды. Арбагы жет акемдин колдойт сени, сен менин сыйлар болсоң кырк чачымды, сен менин сыйлар болсоң кырк чачымды. Баракелде. 40 өрүм улуу болот кыздын чачы, андыктан улууга дейм кыздын башы. Жашымды сурадыңыз эл алдында, 18де качан болсо кыздын жашы, 18де качан болсо. Баракелде, жоо эмес бекен, керемет. Дем берип отуруңуздар, урматтуу журт. Келиңиздер, бир короп сүрөп коелучу гана. Үп, баракелде. Кулалы таптап аны куш кылдыңбы? Курама жыйып аны журт кылдыңбы? Курсагыңды чылкыйткандан башка дагы. О, Мамбет, жарытарлык иш кылдыңбы? О, Мамбет, жарытарлык иш кылдыңбы? Ар бир жан эл үмүтүн актаса экен, бул Мамбет байкем аралыкты сактаса экен. Чылкыйып курсагыңды май басса да, о, Мамбет, көзүңдү май баспаса экен. О, Мамбет, көзүңдү май баспаса экен. Жакшы сөз бар Айсабанын ойлорунда, жолукпапсың ат дегениң бойдогуңда. Бүгүн маган азап болду, чатак болду, жолборсуңду маңдайга алып келип коюп койгон болгонуңда. Баса көргүн, Айсаба, баса көргүн, бактылууң апалардын жолдорунда. Курсактан челкейткен башкаң иш кылдыңбы деп ойлондум суроо салып койгонуңда. Томпойтмок менен чаксаның, Айсабаң ай, сен менин токолум ай болгонуңдан ай. Тиш салдың качыргандай ага жакка, түрүлө карадың го мамалакка. Күйөөң азыр чыгып сахнага жүрбөсө экен, мен күчөп Мамбетиң бара жатса. Бирок мен эркекче четишем күйөөң менен, экөөбүздүн ишибиз кең аралашса. Акжолжан, кечиреми аялыңды, мамалак сахнада мамалатсаң ай. Акжол, сен мыктысың да, мыктысың да, аялыңдың ап келген жарыштарга. Айсабада мыкты экен карап турсам, салыш керек мындайларды жарыштарга. Чаңкап бирок Мамбет менен айтыша албай, чаңымда карындашым калып калба. Бар күнөө сенин ушул жолборсуңда, коёнду салып берген арыстангаң ай. Эй, бале. Жакшы жол болсун сенин тандаганың, ак комуз болсун дайым кармаганың. Майра апамдын обонуна салып жаткан Айсаба, мен өзүңдөн айланайын. Сен негизгисиң, элиңден батаң алгын. Жакшы жол болот анда тандаганың. Биз үчүн да жакшы эмеспи Майра апамдын обонун туудай кылып кармаганың? Жеңи жоктун ургаачысы болуп жүрө берген, күйөөңдүн ээрчитип ал кайда баргын ай. Мен өзгөртөйүн аң амалды, калкым колдоп тур мендей ай балаңды. Болбосо бул мамалак кылып баратат, менин да жолум караңгың ай. Булар өзгөчө кылып баратат, калкым мен өзгөртпөсөм чарамды. Камчы бир сандууңа бугусам, Айсаба кадырын кантибей унутам. Канчалык бүгүн мус болбо, ырдашып бүгүн отуруп сенин жүрөгүңдү жылытамай. Анан карап бир коюп берең Айсабаң ай, ау деп карышкыра болуп улусам ай. Бул кыздардын чыккан, эй, асылы, кыздардын мыктың, эй, акыны. Мамалатсам, бул Айсабаны Мамбетке жем болуп кетер акыры. Бирок ага деле кыя албайт бул жаш жүрөктүн жакыны. Эй, сенде дагы бүлө бар, менде дагы бүлө бар. Мен сени бүгүн сүйө албайм, койчу, сүйөм деп мындан күйө албайм. Канчалык иш кыл деп жатсаң да, бүгүн катылаң албайм, тил албайм ай. Эл журтум турчуң кайгырбай, жакшы айтыш куруп беремин, мамалак болом ал, мейли болсом дагы маймылдай. Жан дүйнөбүз, эй, Айсаба, дайыма жакшыдан жүрсүн, эй, айрылбай. Буулугуп төккөн калкыңа сен да бутагыңдан кайгырбай, эй. Элге жакшы айтыш куруп берели, Айсабаң Элмирбек менен Айнурдай ай. Баракелде, баракелде, керемет айтыш. Кезек Айсаба Базарбай кызында. Кол чаап дем берип отуруңуздар, агайындар. Тайыз болбой көл сымал тереңдеймин, анча мынча толкундарга кебелбеймин. Аракын деңгээлине жарашырдайт, мен сенин деңгээлиңе теңелбеймин, мен сенин деңгээлиңе теңелбеймин. Байкасам, сөздөрүңдүн тереңи жок, ырдайсың ар нерсени себеби жок. Көрпөңө кара баяк узатсаңчы, бечелге көк жөтөлдүн кереги жок, бечелге көк жөтөлдүн кереги жок. Залдан туруп сени менен жакалашсам, уруп согуп Мамбет анан капалашсам, бул жерде мен жылмайып олтурамын. Күйөөм чыгып сени Мамбет папалатса, күйөөм чыгып сени Мамбет папалатса. Ар бир күн кызык аткан таңы менен турналар учат экен сабы менен. Жашоонун өзгөрбөгөн мыйзамы бар, тең тең менен атезек кабы менен, тең тең менен атезек ой кабы. Баракелде, сөз эмес бекен. Жашоодо жуум барго так эмесмин, көйкөлгөн эң калган бак эмесмин. Андыктан тийишпей отур, Мамбет байке, сен тезек болсоң, мен сага кап эмесмин, тезек болсоң, мен сага кап эмесмин. О, Мамбет, жүрөгүңдө жара барбы? Андыктан сөздөрүңдө чала барбы? Менин го курсагымда ымыркай бар, сенин да курсагыңда бала барбы? Сенин да курсагыңда бала барбы? Кыргызга качан болсо акын керек, Бул сөзүмдү макул көрөт. Даярданып жүргөн чагым ушул күнү, кыргызга берсем экен деп акын төрөп, берсем деп кыргызыма акын. Баракелде, тилегиң кабыл болсун, эл батасы кабыл болсун. Канаты сынбасынчы кушуңардын, чекеси кемибесин кутуңардын. Курманжан Жаңыл мырза, кыз сайкалдай намыска жаралган бир кызыңармын, намыска жаралган бир кызыңармын. Батаңыздар ар ишимди жеңил кылат, андыктан тургулачы берип кубат. Ушул жашоодо коркок коён болсом деле, бүгүн менин ак куу болгум келип турат, ак куу болуп көлгө конгум келип турат. Оманбет терс жактарга баспайттырсың, айтыштан аралыкты сактайттырсың. Көлүмөң ак куу болуп мен конгондо, Кытайдан келип менин атпайттырсың, Кытайдан келип менин атпайттырсың. Кыз үчүн жүрөктөрүн толгоп алат, бали деп айта түш деп колдоп алат. Сен менин аталбайсың, коркпойм сенден, себеби элим мени коргоп алат, элим мени кор кылбастан коргоп алат. Тарс эле качты бул сулуу, мен тамаша сөздөн баштасам, айтышмакмын эгерде, ой, Айсаба, менден качпасаң. Тезек дедиң, кап дедиң, теңсинбей менден кач дедиң. Мен сага берип кел делем ак салам, атпагын ак куумун деди. Мен атпаймын сенден жасканам, атар деле жериң жок, күйөөң атып коюп тур капкачан. Эй, бир нерсең айтып көп күлүп, сен тарткандай болдуң убайым. Ой, келтирең албай жатамын бу комузумдун кулагын. Кыздар менен айтышың аябай эле кыйын турбайбы? Атаңдын көрүң ал устат, сен жыпарга кантип чыдадың? Бирок бул керишең албайт сөз менен, же келтирбейт сөздүн убагын. Курсагымды айттың, ичимди дагы бала деп, ой, эмне деп кеттиң, чырагым? Ооба, курсагымда бала бар, балким Манасты калкым ал мен көтөрүп жүргөн чыгармын. Жубайыма жакында буюрса перадресация кыламын. Калкым рахмат, калкым рахмат. Мен ырдадым бүгүн, жарыштым. Мен Кытайдан келсем да, туугандар, мен кыргыз деген намысмын. Кытай деп айта бергендерге мен кабыргам менен кайышмын. Мен кытай эмесмин, кыргызмын, кыргыздыгымдан аныкмын. Кыргыз болгон соң, мынаке, мен айтышка келип жарыштым. Буйруса, күткүлө, калкым, күткүлө, силерге Манас карызмын. Буйрусаң, ак бешик талай бөлөтөм. Ой, калкым, болоюн сенин көлөкөң. Жакшы эле болмок, калайык, мени Кытайдан келди дебесең. Жандарым менин, кыргызым, жашай бергин эле сен. Манас төрөт албасам дагы, калдайган калктан бата алсам, Касымдар далай төрөтөм. Караңгы чиркин кирген соң, калкым, кайра айланып күн чыгат. Кер кашкалар эчем бир азыр керилип, көп көп булкунат. Калк үчүн чиркин жан берген эми касан Касымдар качан жаралат? Журтуң үчүн жан берген, калкым, Жусуптар качан жаралат? Ырыстуу элин коргогон, калкым, Ырысбек качан жаралат? Манастың айтса, кыргыздар күн айтат да, түн айтат. Дүңгүрөтүп дүйнөнү азыр Дөөлөт абам бир айтат. Бирок сан күндөп чиркин күрпүлдөп, жазгы дайра күрпүлдөп, эми Саякбай болуп ким айтат? Элимде далай ырчы көп, эбинчең ар ким ыр төгөт. Эскиден калган жол менен тигиң Эсекем төксө бир төгөт. Калкымдын азыр карасам, кабыргасы кайышып, асманы чиркин бүркөлөт. Эл булбулу сыяктуу, калкым, эмиң Элмирбек болуп ким төгөт? Жарашпайттыр, кыргызым, биз жаман жака аңыктасак. Экиң эпсиз бириксе, ал көрүнгөн жерден бутташат. Эки мыкты бириксе, ой, экини кайра жуптатат. Эрегише берсек биз, калкым, элимден бакыт кут качат. Калк болуп дуба кылалы, Касымдар сөзсүз түрүлөт, анткени каалоолор сөзсүз ишке ашат. Ысык-Көл сага мен ашык, ырыстуу далай эл ашып, ал тургай эңсеп келишет, алыстардан бел ашып. Ашыкмын мен, аны билсен, ой, чиркин. Ой, эл ашык, акын балаң мен ашык. Багыңа багың жанашып, барысы турат карашып, тагыңа чиркин отуруп, тажыңда калды жарашып. Ысык көлүм, ыйык көлүм, жашай бергин, жашай бергин, бүт дүйнөң элин каратып, бүт дүйнөң элин каратып. Өнөрүм эл журтума тартуулайын, өнөрдүн оор жүгүн артынайын. Кыргыздын кызы болуп жаралган соң, мен. Мен неге өз элимден тартынайын, мен неге өз элимден тартынайын? Акындык убадама бек жүрөмүн, бардыгын жараткандан деп жүрөмүн. Чындыктың айткым келет жашырбастан, элим деп согот менин эт жүрөгүм, элим деп согот менин эт жүрөгүм. Бар болуңуздар, кыска кайрык менен токтотолу. Сөздөрдүн гүлүн бирден тересиңби, айланаң аңырдан үрөн себесиңби, ичиңдеги Манастың ой жеңекеме 9 айлык кылып анан бересиңби, 9 айлык кылып анан бересиңби? Өнөрүм ичке катып тумчукпаймын, элимде тынчтык болсо тынчуктаймын. Эгемен эл толуп турат 30 жашка, майрамы менен элди куттуктаймын, элимди чын жүрөктөн куттуктаймын. Оюмду бир чекитке топтоштурам, ырдасаң байке сени коштоп турам. Анан да мында олтурган калыстарды өнөр жолдо светофорго окшоштурам, өнөр жолдо светофорго окшоштурам. Билишет жакшылыктың ашырганды, билишет жамандыкты жашырганды. Көрдүңбү сен ырдасаң кызыл күйүп, мага кезек келгенде жашыл жанды, мага кезек келген кезде жашыл жанды. Түшүнбөдүм кээ бир айткан соболуңду, баштадың ар түрдүүчө жомогуңду. Анан сен сөз таппай ой калган кезде алмаштыра бересиңби обонуңду, алмаштыра бересиңби обонуңду? Калайык чабыт берсе канат керем, сөздөрдүн гүлүн терип санат берем. Тыныстанов атамдын ой жолун жолдоп, мектепте кыргыз тилден сабак берем, мектепте кыргыз тилден сабак берем. Көздөгөн тууруңарга конгула деп, эл үчүн күйүп кээде тоңгула деп, мектепте балдарга мен жол көрсөтөм, Касым Жусуп Хусейндей болгула деп, Касым Жусуп Хусейндей болгула деп. Кызыңар бул өнөрдөн бактап алат, көлдүк элим өзү мени барктап алат. Акындар биз сайрайбыз үн бүткөнчө, сиздер эле турсаңыздар сак саламат, кыргызым турсаң эле сак саламат. Баракелде. Рахмат, кыска кайрык менен. Келиңиздер, сүрөп дем берип коелу. Соңку айтыш маке кыска кайрык менен токтотолу. Жооп берип анан кийин, а? Келиңиздер, сүрөп отуруңуздар. Айсабаң акындардын эң жакшысы болуп дайым жүрө бер сен жакшысы. Ак куу болдуң жана да башка болдуң, алдыңда келген кездең эл жакшысы. Кайра-кайраң обондуң алмашты деп катыла бердиң коңал сен жаш киши. Обондордуң алмашкан эчтең эмес, ак жол сенин алмашпасын эң башкысың. Ай. Күтүп калды келет деп жеңең сөзсүз. Бара албаймын баш байгесиз деген сөзсүз. Акындар айтышка келген кездең айтыша албайт эч качан чебер сөзсүз. 9 айдың эч качан күтө албаймын, айтыштан соң буйруса манасты берем сөзсүз. Ай. Аман болчуң айланайын ысык көлүм, мен сенден далай жакшы кызык көрдүм. Кытай жактан Кыргызстанга келген кезде жолумду менин жакшы түзүп бердиң. Бала кылып алдыңар барыңыздар, арасына коштуңар түзүктөрдүн. Өз элимде жүргөн жакшы мен үчүн да, арасында жүргөнчө бүтүктөрдүн. Ай. Ысык көлдүн элинин баарын ыйык, Эверест башкалардан да баары бийик. Мен да сенден жемиш берсем жакшы эмеспи, өзүңдө жүрүп калкым шагым диеп. Тагыңа да жарашып калдың көлүм, татынакай башыңа тажы кийип. Ай. Акындардын, касымдардын жолу бизге багыт болгон. Алар чилкин улуу жолду салып койгон. Урабаган чоң жолдуң алар салган. Аталардан көп тарых калып койгон. Ысык көл сен чыгардың ошолорду. Канчалаган жаштарга багыт болгон. Тазим кылам ыйык көлүм аман болгон. Тырмагыңа татыбайт Париж, Лондон. Ай. Эй, бали баракелде. Жаңырып заман эй, куту болсун калкым эгемен. Жакшылап анан эй, куттуктабайм калкым неге мен. Кайратыңдан жанбаган Кыргызстаным сенден айланамай. О. Кут болсун 30 жыл, куттуктаймын кыргыз калкыңды. Өнүгүп өсө бер, өзгөлөр да көрсүн даңкыңды. Кадырлайлы барыбыз, жашы менен карыбыз эй, колдо турган эгемендик алтынды. О, унутпайлы калкым Жүсүп Касымды. 30 жыл калкым эй, далай гана тарттың азапты. Барысын тоноп эй, башчылар да жаман тажатты. Бары калдың артында, бактылуулук калкымдан эй, 30 жылда далай эгемендик жаратты, далай тарых жараттың. Эй, ай, 30 жыл мынан эй келип кирди калкымсыз кандай. Эркинбиз барыбыз, эркин өскөн тоодо куштардай. Эгемендик болгону бул кыргызымдын тойлоруң ай, бактылуубуз, калкым, биз кандай, эй. Эй, баракелде! Ушуну менен токтойлу. Бар болуңуздар. Үчүнчү жуптун акындары Мамбет Токто, Мамбет Орозо жыпа Айсаба Базарбай. Түндөсү жарык нурлар айдан келет, аптаптын ысык өзү жайдан келет. Ак жол сенин алмаштырып ийбесин деп. О, байке, сизге жаман ойлор кайдан келет? Сизге, байке, жаман ойлор кайдан келет? Мен сизди көл сыяктуу терең дегем, жакшы сөздөр анан кийин белендегем. Менин андай жаман жуман ойлорум жок. Бактылуу болуңуздар жеңем менен. Эй, баракелде! Ушуну менен токтотуңуздар. Рахмат, бар болуңуздар. Үчүнчү жуп Айсаба Базарбай, Мамбет Токто, Мамбет Орозо уулу. Баракелде!